Менин атым Ахмет. Мен Вандык кырдадан болом. Өзүм актерлук кыламын. Мен өзүм ат багам. Бул жакка келип калганда көчмөн оюндарынын киносунда мен ойногонмун. Ал жакта экрандарда чыккан өзүм болом мен. Бүгүн да кыргыз туугандарды көрөлү деп келдик. Вандан келдик, мына кыргыз туугандар утуп кетсиндер деп ошого келдик, көргөнү келдик. Биз эле айылда көкбөрү ойнойбуз. Биз Ванда кыргыздар баары менен кошо бир 50ке чукул. 50ке. 50ке чукул келдик. Кыргызстанда болуп калган да бу. Ооба. Онда бара алган жок эди. Азыр Кудай ушундай буйруду, ушундай келдим. Мен бара албадым, көчмөндөр бизге келди. Түшүнүп көрсөк, азыр мынау кыргыз туугандарды көрсөк, сүйүнөбүз. Окшош. Окшош. Биз мында карап көрсөк, мына баары жокту, бул түрк деле биздин тууганыбыз да. Эми бирок кыргыз туугандарды көргөндө бирок сүйүнөбүз. Биздин жүрөгүбүз кыргыз деп. Бу да өзүнүкү, бу да өзүнүкү. Мен ушу көкбөрү бар экен дегенини желегимди алып келдим. Кыргыз туугандарга, Кыргызстанда баары жашаган бүт кыргыз ким эле болсо дүйнөдө баарыга айтамын: бир бололу, тири бололу, кыргыз бололу. Жүрөгүбүз кыргыз, кыргыз деп турсун. Aldığı gibi güzel.